Жогорку соттун төрагасы Медирбек Сатыев областык соттордун жана Бишкек шаардык сотунун төрагалары, ошондой эле сот департаментинин жана анын областык башкармалыктардын жетекчилери менен кеңейтилген жумушчу кеңешме өткөрдү. Кеңешменин ишине Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын соттор жана прокуратура органдары менен өз ара аракеттенүү бөлүмүнүн башчысынын орун басары Зарема Конгантиева жана жогорку соттун төрагасынын орун басарлары катышты. Жыйында эң алды менен кылмыш жаза процессуалдык, административдик, процесстик жана жарандык процесстик кодекстерге жаңы киргизилген өзгөртүүлөрдү ишке ашыруу маселеси талкууланды. Анда сот отурумдарын милдеттүү түрдө аудио жана видео жаздыруу талаптарына байланыштуу сот имараттарынын техникалык жабдылышынын абалы жана судьялар корпусунун даярдыгы тууралуу маалыматтар угулду. Катышуучулар аталган нормаларды практикалык колдонууга байланыштуу пикирлерин билдиришти. Кеңешмеде онлайн сот отурумдарын киргизүү маселесине өзгөчө басым жасалды. Онлайн сот отурумдары заманбап технологияларды колдонуу аркылуу сот процесстерин реалдуу убакыт режиминде интернет аркылуу көрсөтүүгө жана айрым учурларда процесске алыстан катышууга мүмкүнчүлүк берген формат болуп саналат. Бул ыкма сот адилеттигинин ачыктыгын жогорулатып, жарандардын сот тутумуна болгон ишенимин бекемдөөгө багытталган. Жыйында төрага Медирбек Сатыев онлайн сот отурумдары боюнча зарыл болгон уюштуруучулук иштерин жүргүзүп, сот залдарын техникалык жактан толук камсыздоо тапшырмасын берди. Негизи азыр бизге мол трансляция кылганга бүт жабдууларды ошол комплект кылып бүт топтоп алышыбыз керек. Түшүндүңүздөр да. Айта кетсек, өткөн жылдын соңунда пилоттук долбоордун алкагында Бишкек шаарындагы айрым соттордо сот отурумдары интернет аркылуу көрсөтүлүп, коомчулук тарабынан оң баа берилген. Жакынкы убакыттарда бул тажрыйбаны өлкөнүн бардык аймактарындагы сотторго жайылтуу пландалууда. Кеңешмеде жер-жерлердеги сот имараттарында жүргүзүлүп жаткан курулуш жана оңдоо иштеринин жүрүшү талкууланды. Мында өткөн жылы төрага Медирбек Сатыевдин жетекчилиги менен жүргүзүлгөн текшерүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча берилген протоколдук тапшырмалардын аткарылышы суралып, айрым объектилер боюнча кызматтык иликтөө жүргүзүү талабы коюлду. Госакт боюнча канча? 50 сотик. 50 сотик. Ана, мына азыр канча 50 сотукта турат? Жок, 25 та турат азыр. Жарымын ошол немеге чейин. Эмне ал жак, эмне биякта тосуп койдуңар? Почему? Мунун расходун ким эме кылат, төлөйт? А эмнеге бөлүп койдуңар? Эмнеге чыгымды до сих пор чечкен жоксуңар? Сот департаментинин башчысы Бакыт Сабырбекович. Жалал-Абадтын именно ошол Алабуканын имараты боюнча ортодо бөлүнгөн чыгымды кимдин күнөөсү ошол боюнча служебный расследование жүргүзүңүздөр, иликтөө, кызматтык иликтөө жүргүзүп, ошол ушерпти төлөсүн ошол кызматкер. Төлөтүңүздөр. Мындан ары ар бир эмеге сарамжалдуу мамиле кылыңыздар. Мындай чаржайыт болбойт. 25 соттукту эмне кыласыңар, айтып качы. Ошондо да жооп берген эмессиңер. Жооп бере алган эмессиңер ошондо сураган. Өлкө боюнча сот имараттарындагы шарттарды жакшыртуу жана эл аралык стандарттарга шайкеш келген имараттарды түптөө иштери быйылкы жылы да улантылат. Ошондон улам сот департаментине тиешелүү объектилердеги курулуш иштерин катуу көзөмөлгө алуу, жаңы объектилер боюнча документтерди кыска мөөнөттө иретке келтирүү менен даярдыктарды көрүү тапшырмасы берилди. Мындан тышкары апелляциялык инстанциядагы соттордун ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу маселеси көтөрүлүп, быйыл жогорку сот тарабынан көрсөтүлүүчү методикалык практикалык жардам жаңы форматта жүргүзүлөрү маалымдалды. Жыйынтыкты биз областтарга барып, ошол эле судьяларыңыздар менен биргеликте кимдин көрсөткүчү кандай жетишкендигибиз, кандай кемчилдигибиз бар, вот жеринде барып на месте көзмө көз сүйлөшөбүз. Ошого областтык соттун төрагалары сиздер бардык багытты камсыз кылып бериңиздер. Түшүнүктүү да. Отурумда соттук практиканы жалпылоого жана отчеттук маалыматтарды берүү мөөнөттөрүн кыскартуу тапшырмасы да айтылды. Отчеттук периодду кыскарткыла. Сулайман Абдултович, аны камсыз кылып атасыңар да, мөөнөтүн чечип койдуңуздар да. Айтылды белем? Жок. Кеңешменин жыйынтыгында Медирбек Сатыев кадр маселесине өзгөчө көңүл буруу, сот адилеттигин жүзөгө ашыруунун сапатын жогорулатуу жана сот тутумундагы коррупциялык көрүнүштөргө каршы күрөштү күчөтүү зарылдыгын белгиледи. Коррупция менен күрөшүү багыты кандай жүрүп атканын бардыгыңыздарга маалым.
ар бир судья үчүн керт башыңар менен жооп бересиңер, областтык соттун төрагалары. Ар бир судья менен иштешкиле. Билесиздер да кайсы судьяңыздар кандай экенин, туурабы? Иштешкиле. Чтобы азыркы багыт боюнча, азыркы саясат боюнча, коррупция менен күрөшүү багытындагы жүргүзүп аткан иш-чаралар боюнча бүт соответствие келсин да. Макулбу? Сүйлөштүк, Ошондуктан областтык соттун төрагалары сиздерге азыр чоң жүктөлүп атат. Сиздер кошо да жооп бересиздер ар бир территорияңыздардагы судьялар үчүн. Бардыгыбыз жапатырмак, ынтымакта, биримдикте ушулардын бардыгын бүтүрүшүбүз керек. Патриот катары сот тутумуна мен чыныгы салым кошом деп, мына ички дилиңер менен иштеп бергиле. Макулбу? Мына азыр коюлуп аткан багыттар. Бул мамлекет үчүн, система үчүн болуш керек. Сүйлөштүк, Чоң рахмат. Ушун менен бүгүнкү биздин жыйынды жабык деп жарыялайм. Рахмат. 2026 жылдын 1 январынан баштап күчүнө кирген мыйзам талаптары боюнча аудио-видео жазуу сөзсүз түрдө жүргүзүлүш керек. Ал боюнча маселелер көтөрүлдү. Азыркы күндө Чүй областтык сотторунда, соттордун бардык залдарында, сот отурум залдарында аудио-видео жазуу боюнча жабдуулар толук орнотулган, бардыгы иштеп жатат. Бизде Ысык Көл областык сотунда 2 залда чечиле элек болчу видео камера фиксациялар. Азыр чукулда коюла турган болду. Чукулда коюлат, буюрса чечилди. Эгер алар иштебей калган учурда башка залдарыбыз бар, ошондон өткөрүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар, башка залдардан өткөрө беребиз фиксация. Бизде 3 сотто аудио-видео фиксация иштеп жаткан. Аларды болсо 1 январдан баштап 12 январга чейин тиешелүү иштер жүргүзүлүп, жетпеген жабдуулар ордуна коюлду. Азыркы учурда 12 январдан баштап бардык залдар онлайн трансляцияга даяр болуп атат. Бүгүнкү күндө дагы Жогорку соттун төрагасынын Бедербек Асанбековичтин тапшырмасы боюнча судьяларга онлайн трансляция процесстерге кандай өткөзүү, кандай жүргүзүү боюнча окууларды өткөзүүгө тапшырма берилди. Ал боюнча биз дагы иштерди баштаган жатабыз.